Урматтуу Дастан Арсызбекович, урматтуу депутаттар, мен силердин көңүлүңөргө кайрыла кетейин дедим эле. Мына, республика боюнча врачтар, ошондой эле МВДнын работниктери эми жакшы эле иштешти, иштеп атат. Анан кээ бир айылдар да бул жерде айтып атышат, райондун центрлеринде биз акчаларын бергенбиз, айлыктарын төлөдүк и жана башканын баарын деп айтып атат. Дастан Арысбекович, Алмаз, эстеп алсаңыз, мына Ат Баш районунан мага кагаз келди. Суббота, воскресеньеде иштегенбиз дейт, эч бир врачка да, медсестрага да айлык төлөбөптүр. Ушуларды бир карап, текшерип койсоңуз. Андан кийин мына мен эртең менен эле бир топ рынокторго, ошондой эле РОВДларга бардым. Ошол эле жерде работниктер, милициянын работниктерине блокпостторго эки эсе беребиз, а силерге 1,5 дептир. Эми алар түнкү саат 2ге, 3кө чейин иштешти. Адамдын эмгегин деген баалаш керек да, ошолордун акчаларын берип койсо. А бул жерден туруп алып, булбулдай сайрап, кытайдын чебин куруп, баарын бердик, анан мынттик деп Минздрав менен МВД айтып атат. Ушуну көңүл болуп койсоңор, Дастан Арысбекович, чоң рахмат. Рахмат.